Садыр Жапаров, Кыргызстан ЖККнун ролун жана беделин жогорулатууга кызыктар. Президент Садыр Жапаров бүгүн 10 мартта ЖККнун башкы катчысы Имангали Тасмагамбетовду кабыл алды. Бул туурасында мамлекет башчынын маалымат кызматы билдирди. Анда аймактык коопсуздукту жана туруктуулукту камсыздоо маселелери, ошондой эле уюмдун алкагында өз ара аракеттенүүнүн артыкчылыктуу багыттары боюнча пикир алмашышкан. Жапаров аймактагы коопсуздуктун гаранты болгон ЖККнун алкагында кызматташууга Кыргызстан өзгөчө маани берерин белгиледи. Аскердик, маалыматтык жана гуманитардык мүнөздөгү чараларды координациялоо максатында Кыргызстан өз аймагында быйыл ЖККнун тынчтык орнотуучу күчтөр менен биргелешкен Бозолгу споордоштук 2023 машыгууларын өткөрүүнү пландаштырууда. Куралдуу жаңжалдарда согуштук жана диверсиялык тажрыйбасы бар эл аралык террорчулар ар кайсы мамлекеттерде көчүп конуп, терактыларды ишке ашыруу үчүн жарандарды жалдап жаткан коркунуч сакталууда. Буга биздин өлкөлөрдө кабылып жатат. Буга байланыштуу деструктивдүү көрүнүштөргө өз убагында чара көрүү жана алдын алуу боюнча тиешелүү иштерди күчөтүү зарыл. Өз кезегинде Кыргызстан өлкөнүн коопсуздугун жана туруктуулугун камсыз кылуу үчүн тийиштүү чараларды көрүп жатат, деди президент. Буга байланыштуу мамлекет башчысы ЖККнун ШКУ, КМШ, БУ жана башка эл аралык уюмдар менен өнөктөштүк өз ара аракеттерди өнүктүрүү зарылдыгына басым жасаган. Кыргызстан ЖККнун ролун жана авторитетин жогорулатууга кызыктар. Уюмда ЖККга мүчө мамлекеттердин улуттук коопсуздугун камсыз кылуу үчүн шарттарды түзүү боюнча чоң мүмкүнчүлүктөр бар, деп белгиледи Жапаров. Өз кезегинде Тасмагамбетов уюмдун жакынкы келечектеги программалары жана артыкчылыктары, ошондой эле ЖКК жамааттык коопсуздук кеңештин кезектеги сессиясына даярдыктар тууралуу маалымат берген. Булак, Спутник, Эжи. Уважаемый Имангали Нургалиевич, убежден, что вы с полной отдачей используете свой жизненный и профессиональный опыт в реализации целей и задач нашей организации во благо укрепления региональной и международной безопасности. Кыргызская республика придает важное значение сотрудничеству в рамках ОДКБ как гаранту безопасности в регионе. В целях координации мер военного, информационного и гуманитарного характера Кыргызская республика планирует провести на своей территории в текущем году учения с миротворческими силами ОДКБ «Нерушимое братство-2023». При этом в ходе учений в текущем году будет продолжена практика рассмотрения антитеррористической тематики, что, безусловно, актуально на сегодняшний день. К сожалению, сохраняется риск перемещения по разным странам международных террористов, получивших боевой и диверсионный опыт в горячих точках, с целью вербовки граждан и проведения террористических актов. Наши страны в этом плане не являются исключением. Об этом свидетельствуют проводимые спецслужбами и правоохранительными органами операции по их выявлению и поимке. В этой связи необходимо усилить соответствующую работу по своевременному реагированию и предупреждению возможных деструктивных проявлений. В свою очередь, Кыргызстан предпринимает соответствующие меры по борьбе с международным терроризмом и экстремизмом для обеспечения безопасности и стабильности страны. Уважаемый Имангали Нургалиевич, считаю необходимым углубление взаимодействия ОДКБ с ШОС, СНГ, ООН, ОБСЕ и другим организациям по проблемам безопасности, в том числе по противодействию терроризму. Кыргызстан заинтересован в повышении роли и авторитета ОДКБ. Организация имеет большие возможности для создания условий обеспечения национальной безопасности государств-членов ОДКБ. Совместными усилиями мы должны последовательно укреплять развитие регионального сотрудничества по всем аспектам компетенции ОДКБ, наращивать потенциал как военно-политической международной организации, способной оперативно реагировать на вызовы и угрозы безопасности. Глубоко уважаемый господин президент, прежде всего позвольте мне искренне от всей души поблагодарить вас за поддержку моей кандидатуры на ноябрьской сессии Совета коллективной безопасности на должность генерального секретаря этой организации и за те теплые слова, которые лично вами высказаны в мой адрес. Я с января месяца приступил к должности генерального секретаря и хочу вам доложить, как вы уже сказали, о тех приоритетах, которые намечены на этот год в соответствии с вашими поручениями.
План мероприятий по исполнению решений Совета коллективной безопасности утвержден председательствующей стороной, президентом Белоруссии, и мы приступили к практической ее реализации. В нем отражены практически все направления по компетенции нашей организации и приоритеты председательствующей стороны. Они, в принципе, совпадают с основными нашими направлениями деятельности.